Азыр күндө ушул Жибек жолунда жаңы муниципалдык моншок курулуп атат. Буюрса бүтөйүн деп калды. Анан өтө заманбап жакшы моншок курулуп атат. Анан ушул моншонун территориясында 170 квадратка жетпеген бир объект бар экен, метро экен, кызыл китеби бар, мурун кафе экен. Азыр күндө азыр ушул бир кожоюн менен жолуп келишимге келип, биз бул адамга башка участок берип атабыз. Анын өз ыктыяры менен бизге макулдук берип атат. Мен ушул объектимди бузуп кетейин анда. Анан өзүнүн ыраазычылыгын билдирип, мэрия биз жөнүндө талкалап эмес, булардын баары биздин жарандарыбыздын укуктарын карап, ошолор менен бирге киреш алып барып атабыз. Кече ушул кожоюнда бир эки участок көргөздүк, анан албетте күндөсү тандап алат. Бүгүн ушул бузуу иштерди жүргүзүп атабыз, бул мончонун объекти эксплуатацияга берүүгө иш чара көрүлүп атат.